Ассалому алейкум, туугандар, кандайсыздар? Назарыңыздарда кайрадан эле Ош реклама каналы. Бүгүн так, канчасы эле? 16 декабрь 2025 жыл. Мен сиздерге Фуркаттагы Алиханов көчөсүнөн сатыла турган жер участок жөнүндө информация бермекчимин. Келүү жолун жакшылап түшүндүрөйүн. Фуркат круговойдон Мады тарапка ровно 500 метр жүрөсүздөр. Анан оң жакты карасаңыздар, Алиханов көчөсү. Алиханов көчөсүнө кирип, түп түз жүрүп келе бересиздер. Могул жер бош орундук, мына көрүп атасыздарбы, дарактар эгилип турат. Бул жер ошо Алиханов көчөсүнүн соц объектисинин местосы. Айтайын дегеним, могул жерге мектеп, садик, ушундай бир ФАП, ушул сыяктуу соц объекттер түшөт. Ошол жерге келесиздер дагы, анан мына бул көчөгө кирип, 100 метр жүрсөңүздөр, мына фура тосуп турат го, ошонун артындагы жер. Именно фура дагы тосуп коюптур биз келген моментке. Азыр эми колдон келишинче маалымат берем, келип көрүп кетесиздер. Жолдор асфальт, сонун жер. Шаарга жакын туугандар, 15 мүнөттө жөн эле кирип барасыздар. Үйлөр дагы толуп кеткен. Туугандар, келүү жолун түшүндүргөнчө жерге дагы келип калдым. Мына көчөлөр асфальт. Дальше чыгып барсаңыздар, ал жакта үйлөрдүн саны мындан дагы көп. Вообще чоң да бул жерчи. Бул жак ошо мен жанагы айткан мектептин местосы. Ошол жерден эле бул жака бир аз жүрсөңүздөр, оң тарапта мына жер участок сатка чыгып атат. Азыр мына фура тосуп калыптыр, туугандар, туура түшүнөсүздөр. Бул жагына өтүп эле көргөзө берем. Главный жолдор асфальт, ошо мектептин местосуна дагы жакын. Таза суу бар, свет бар, прожекторлор коюлган. Мына көрдүңүздөрбү, үйлөр толтура. Эми 5 соток жерди көргөзөйүн. Границасы мына кошунанын заборунан башталат. Бул жака көчө тарабы 20 метр болот, ичкериге 25 метр болот, билесиздер. Азыр ушул жерден бир көргөзүп, ылдый тарапка дагы түшөм. Телефондо бүтө турган иш эмес, өзүңүздөр дагы бир сыйра келип көрүп кетесиздер. Лайктан басып, тууган, урук, дос жар, группа, бүт баары тарапка жибериңиздер, алар дагы кирип көрүшсүн. Бул жак граница мына темир тосмого чейин, бул жак уже тосулган. Мына көрдүңүздөрбү, сап сонун болуп турат. Лайктан басыңыздар, тууган, урук, дос жар, группа, бүт бар тарапка жибериңиздер, алар дагы кирип көрүшсүн. Көрдүңүздөрбү? Жүрүңүздөр, эми ылдыйга деле түшөлүчү, бул жакта тура бербей. Суу бар, свет бар, үч тарабы кошуна, үй бар, жашайт. Сиздер болгону ошо көчө тарабын тосуп туруп эле жашай бересиздер. Бул жагы уже кошуна менен граница такталган темир тосмо менен. Бул жагынан мына таштарды эле тизип коюптур. А мына ажаткана кошунаныкы, Песков собордун бери жагы граница. А бул жак асфальт көчө, көрдүңүздөр. Мына фураны тосуп коюптур да. Эй, ал жок болгондо сонун болуп, видеого түшүнүктүү болуп чыкмак эле. Мына ал жакта бир үй, а нары жагы мына машиналар турат го, ал жакта бир көчө экен. Жакшы. Алиханов чоң, туугандар, билинбеген менчи, 3000ден 4000ге чейин участок бар бул жакта, адашпасам. 5 соткан да мындай эсептегендечи, 4000ге жакын үй бар да мындай айтканда. Лайктан басып, тууган, урук, дос жар, группа, бүт бар тарапка жибериңиздер, алар дагы кирип көрүшсүн. Жер издегендер дагы көп. Азыр тартып атам. Так, анан вариант обмен жолдорун билбедим, ээсине чалып айтып көрөсүздөр. Бирок кызыл китеби бар, сразу закон түрүндө өткөрүп берем деп атат ээси. Квартира алып атат экен, ошол эле себептен сатып атабыз деп ээси мага информация берди. Азыр могул жерден дагы бир жакшы көрүнөт экен. Мына бул жак граница түшүнүктүү, көрдүңүздөр. Жакшы. Баасы 47 000 долларга бааланды и кеми бар, сүйлөшөсүздөр. Ээсинин номерин экранга чоң кылып жазып койдум. Баарыңыздарга ийгилик, аракетти кылыңыздар.